Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн сиздерге Мады тарапта жайгашкан, Баш Булак айылынан сатыла турган, жаңы салынган, бышкан кирпичтен тургузулган төрт бөлмөлүү сатылуучу үй тууралуу информация бермекчимин. Шаар тараптан келген болсоңуздар, Баш Булак айылына кирип келе бересиздер. Жолдо Баш Булактын мектеби, айыл өкмөтү бар. Андан өткөнүңүздөрдө мына ушундай чоң трассанын сол тарабында жаңы ачылган саман мойканы көрөсүздөр. Ушул мойканын жанындагы оң тараптагы көчөгө кирип, тегиз эле жол менен, туугандар, эч жака бурулбай түз жүрүп барып, дөң тарапка чыксаңыздар, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Ушул жерден баштап үйгө чейин ашып кетсе 400 метр гана чыгат же ашып кетсе 500 метр. Эң негизгиси, бышкан кирпич менен тургузулган, жакшы качестводагы даяр үйлөрдүн бири. ПСО, бирок алып, каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Ошол жери деле сиздерге плюс экен. Мына, туугандар, бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Анан караңыздар, туугандар, үйлөрдүн саны бул жакта өтө көп, туугандар, өтө көп. Кийин келип көрүп кетесиздер. Ош Алай трассасына деле жакын, туугандар. Анан ол жерде үйлөрдү көрүп атасыздарбы? Ошол үйдөн нары жака өтсөңүздөр эле уже Ош Алай трассасы болуп калат. Чын эле жакын. Үйдүн жери 5 соток, жери тегиз, кызыл китеби бар, документи так. Условияларына келе турган болсок, свет бар, туугандар, анан таза суу деле бар. Бул жерде ээси жерди 60 метр каздырып, таза сууну чыгарып койгон экен. Бекерден Баш Булак деп айтылбайт. Азыр розеткага сайып, ошол таза суунун чыкканын сиздерге көргөзүп берем, туугандар. Розеткага сайып койсоңуздар эле, булактын таза суусу шлангыдан 24/7 жакшы напордо чыгып турат. Мына, туугандар, таза сууну ээси чыгарып коюптур. Розеткага сайсаңыздар эле, мына, шлангыдан булактын суусу жакшы напордо шаркырап чыгып турат. Таза булактын муздак муздак суусу, туугандар. Таза суу бар, көрдүңүздөр. Свет бар. 5 сотуктарды билесиздер, көчө бою 20 метр болот туурасы, анан узуну могул жака мындай эсептегенде 25 метр. Бул жагы мындай узуну 25 метр, көчө бою туурасы 20 метр болот, туугандар, 20га 25. Анан мен сиздерге үй тууралуу маалымат берип баштайын. Узун турасы 10го 11, 100 квадрат метр үй, төрт бөлмөдөн турат. Коридор, санузелди кошпогондо таза төрт комната чыгат экен. Черный потолок болгон, крышасы жабылган, бышкан кирпич, айнек терезелер коюлган, бронь эшик турат, көрүп атасыздар. Анан фундаменти деле бийик эле болуп куюлган экен. Бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Так, киргениңиздерде мына бул коридору. Үй кумшубак, электромонтаж бүткөн, черный потолок болгон, ылдый тарабы наливной пол болуп тегизделген, баардыгы жакшы. Үй жалпысынан 100 квадрат метр чыгат. Өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, сонун үй. Бул менимче детский, караңыздар, балдардын уктоочу бөлмөсү кылып алсаңыздар жакшы болчу да. Айнек терезелери пластик, көчө тарапта карап калат. Так, бул жактан чыксаңыздар, сиздер солго бурулсаңыздар, бул баарыңыздар эле билген кухня. Караңыздар, баардыгы жакшы. Мына суунун, жанагындай канализациянын трубалары деле чыгарылып даярдалган. Себептен эле бул жакта, кудай буюрса, кухня кылып аласыздар. Айнекти ачсаңыздар эле, могул жерден дагы үйдүн алды деги эле Баш Булактын бурч бурчтары көрүнүп турат. Так, анан могул жер пустой турат, бул эмне дей турган болсоңуздар, бул жер печканын орду. Могул жактан от жаксаңыздар, нары жагы спальня болот, нары жагына духовка орнотулат, жылуу болот, туугандар. Так, детскийден чыктым, анан солго бурулуп, мен баарыңыздар эле билген родительскийге кирдим. Мына караңыздар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бөлмөлөрү жакшы, кеңири, черный потолок болгон. Могул жерге духовка орнотулат. Спальный, родительский бөлмөсү жылуу болот. А бул жагы зал, туугандар. Эми мына буюм тайымдарды алып кетет, пустой жаштака кылып сиздерге өткөрүп берет ээси, туугандар. Мына, көрдүңүздөр. Коридору деле кеңири. Анча мынча үйгө киргенде мынчалык үйү мындай кеңири болбойт кээ бир үйлөр. Бул жерде кеңири, сонун болуп турат. Могул жагы санузели, туугандар. Мындай көргөзүп коеюн. Караңыздар, канализациянын, ана суунун трубалары чыгарылып даярдалган, форточкасы бар, баардыгы жакшы. Эми, туугандар, лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким ушундай сатылуучу үй издеп жүргөндөр. Анан могул жеринде чердак ача турган бош орундугу деле бар, атайын даярдап коюптур. Мына үйдү көрүп атасыздарбы? Ошол үйдүн нары жагына өтсөңүздөр эле уже Ош Алай трассасы болуп калат. Колдон чыгарбаңыздар, лайктан басып, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга ушул видеонун ссылкасын жиберип коюңуздар. Балким сатылуучу ушундай даяр үй издеп жүргөндөр. Алып, каалагандай ремонт кылып, кудай буюрса, кирип жашай бересиздер.